أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وصلى الله تعالى خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام علينا على عباد الله الصالحين. Муктарам жамаатыл муслимин, урматтуу ахли ислам birodarlar, эң биринчиден Хак Субханаху ва Таалабызга чексиз хамды санаалар, чексиз мактоолор айтабыз. Анткени ал улук зат сиздер менен биздерди ушунча махлукаттардын арасында адам кылып жаратты. Ашрафил махлукат жана абзалил махлукат кылып жаратты. Ошондой эле ислам дининдей нур динди сиздер менен биздерге мурас кылып таштап кеткен пайгамбарыбыз Сайиди Алам Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга чексиз дуруд жана салаваттар айтабыз. Ал кишилерден кийинки өтүп кеткен баардыгы сахаба икрамдарга, оолияйы машайихтерге, салих ата бабаларыбызга Алла Тааланын саламдары жана биздин кылган жакшы дубаларыбыз жетип турсун. Ахли ислам birodarlar, жамаатыл муслимин, бүгүнкү сиздер менен биздердин ортобуздагы сухбатыбыз бул ырыскыны берүүчү Аллах деген темада сиздер менен биз сухбат курабыз иншаллах. Бир аз кунт коюп, угуп коюңуздарды сиздерден суранабыз. Акыйкатта ислам дини бир гана намаз окуу, орозо кармоо менен гана чектелип калган эмес, ахли ислам birodarlar. Ислам дини байлык топтоого, дүйнө топтоого дагы эч кандай чектөө киргизген эмес, аны арам кылган эмес. Ислам дининде колубуздан келишинче байлык топтогонго, дүйнө топтогонго аракет кылышыбыз керек. Ошол топтолгон дүйнөлөрүбүздү, байлыктарыбызды бир салих амалдарга жумшаш үчүн. Эгерде ошол топтолгон дүйнөлөрүбүз, байлыктарыбыз арамга жумшала турган болсо, анда ал арам болуп калат, таксырлар. Ошондуктан ушул байлык топтоого ислам эч кандай чек киргизген эмес. Бирок ошол топтогон дүйнөлөрүбүз Алланын ыраазылыгын таба турган халал иштерге жумшала турган болсо, буга эч кандай тыюу салынган эмес. Жума сүрөсүнүн 10-аятында Хак Субханаху ва Таалабыз ушундай мархамат кылып айтат: Астайзу билла, качан намаз аяктаса, жер бетине тарагыла жана Аллахтын ырайымын издегиле. Анан да Аллахты көбүрөөк эстегиле, мүмкүн ийгиликке жетерсиңер дейт. Эң биринчи намаз окууга буйруп аткан Алла Таала, эң биринчи намазыңарды окугула, намазды окуп бүткөндөн кийин жер жүзүнө тарагыла. Бул ырыскы издеш үчүн, ырыскыны халалдан табыш үчүн, мээнет менен табыш үчүн ошол жер жүзүнө тарагыла дейт. Ырыскы издеш үчүн. Анда ошол ырыскыны издеп аткан кезде дагы Алла Тааланы эстен чыгарбай, Алла Тааланы зикир кылып, Алла Тааланы эстеп турушубуз керек экен, көбүрөөк эстеп турушубуз керек экен. Аятка амал кыла турган болсок, ошондо Алла Таала айтып атат, мүмкүн ийгиликке жетерсиңер дейт. Албетте ырыскы берүүчү Аллах, ошо ырыскыны табууда Алла Таалага мунажат кылып, Алла Таалага таат ибадат кылып, бендесинен сурабай Алланын өзүнөн сурай турган акыбалда ырыскы издей турган болсок, Алла Таала ырыскыбызды да мол кылып, халал жагынан жеткизгенге Алла Таала өз аракетин кылат экен. Мухтарам жамаатил муслимин, ушул жерде эми бир хадиске токтолуп кетели. Абу Хурайра разиаллаху анху риваят кылган ушул бир хадисте пайгамбарыбыз жанабы акрам саллаллаху алейхи вассалам минтип айткан экен: ким тиленүүнүн коргонунан сактануу, үй бүлөсүн каржылоо жана кошунасына жакшылык кылуу ниетинде адал жол менен байлык тапса, ал кыямат күнү 14-түнү толгон айдай жүзү нурланып, Алланын алдына барат дейт. Кимде ким тиленүүдөн сактанып дейт. Мисалы үчүн, бүгүнкү күндө бирөөлөргө ушу тиленип бир нерсе сурагандан көрө, мээнет кылып, адал мээнетиң менен тамак тапканга аракет кылышыбыз керек экен да. Өзүбүз иштеп, Алла Таала мына 12 мүчөңдү түгөл кылып жаратып койду. Кээ бир убактарда карасак, жанагы азыр интернетти ачсаңыз, колу да жок, буту жок адамдар үйүндө отуруп, бир нерсе иш кылышып, бир нерселерди жасап, ошону сатып да жанын багышып атпайбы. 12 мүчөсү түгөл адамдар эч нерсе таба албай атабыз, кыйналып атабыз деген туура эмес да. Аракет кылыш керек, бизден аракет болуш керек бир аз. Ал эми берекесин бериш Алланын колунда, таксырлар. Ошондуктан аракет кылышыбыз керек экен. Ошон үчүн пайгамбар алейхисалам айтып атат: кимде ким тиленүүнүн коргонунан сактануу үчүн дейт жана үй бүлөсүн багыш үчүн, эгерде бир ушунчалык бир адал жол менен байлык тапса дейт, куду дейт, 14-түнү ай кандай толуп тура турган болсо, кандай нурланып тура турган болсо, Алла Тааланын алдына жүзүнөн ушундай нур тамып барат экен ошондой адамдар дейт. Эми ушул жерде көп токтолуп кетишибиз керек. Кээ бир учурларда, Кудайга шүкүр, бүткүл денеси толук болсо дагы, иштөөгө мүмкүнчүлүгү болсо дагы, жумуш иштебей жалкоолонуп жүргөн адамдар өтө көп да. Ушундай бирадарларыбызды көрдүк, үйүндө таптакыр жумуш кылбайт. Анан иштебейсиңби десе, мага Алла берет дейт. Ооба, ырыскыны жеткирүүчү, ырыскыны берүүчү, ырыскыңды көтөрүүчү Аллах. Алладан сурайсың, Алла Таала берет. Бирок ошого бизден бир аз аракет болуш керек да, таксырлар. Аракет кылбай эле үйдө жатып алып туруп, ырыскымды Алла Таала өзү жеткизе берет, бере берет экен деген, бул биз үчүн, инсандар үчүн бул туура эмес, таксырлар. Ошондуктан ар кимибиз ошол ырыскы табыш үчүн өзүбүз аракет кылганга далалат кылышыбыз керек экен. Курани Каримде Алла Таала дагы бир мархамат кылып айтып атат. Настайзу билла, жер жүзүндөгү жаныбарлардын баардыгынын ырыскысын Алла Таала берет. Алла Таала ал жаныбарлардын кайсы жерде жайгашканын жана жашоодон мурда кайсыл жерде сакталып турганын да билет. Булардын баардыгы Лавхул Махфузда ачык жазылган дейт. Алла Таала ушул жер жүзүндө өзү жаратып койгон баардык жандыктардын ырыскысын өзү жеткирип турат экен. Алла Таала кээ бир биздин көзүбүзгө көрүнбөгөн нерселердин дагы, көрүнбөгөн жаныбарлардын дагы ырыскысын Алла Таала өзү жеткирип турат экен. Ушул жерде бир окуя эске түшөт. Бир күнү пайгамбарыбыз Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам аялдарынын кайсысы экени эсимде жок, аялдарынын бирине үйлөнгөндө, валлаху алам, аялдарынын бирине үйлөнгөндө бир аз тойчук берет. Тойчук берет дагы, ошол жерде сахаба икрамдардан чакырып тамак улаштырат. Анан тамак, ошол кезде тамак азыраак болуп калат. Пайгамбарыбыз өзү жупуну жашаган, таксырлар, билесиздер өзүңүздөр тарыхтан. Тамак азыраак жана суюк болуп калат. Пайгамбар алейхисалам эки рекет намазын окуп кайра келгенче, сахаба икрамдардын арасында күбүр шүбүр бир сөздөр пайда боло баштайт. Ошондо пайгамбар алейхисалам айтат: «Э, бирадарлар, эмне жөнүндө сүйлөшүп отурдуңар?» — десе, бирөө айтат: «Ырыскы жөнүндө, я Расулуллах», — дейт. Ошондо пайгамбар алейхисалам айтат: «Бир күнү Сулайман пайгамбар деңиздин боюнда олтурса, бир кумурска бир кичинекей бир нерсени желкесине салып, деңиздин боюна келди», — дейт. Ал жерден, деңиздин ичинен бир курбака чыкты дагы, кумурсканы далына отургузуп алып, деңизге чүмкүп кирип кетти. Бир аздан кийин карап турса, жанагы курбака кумурсканы кайра алып келди. Кумурсканын жана алып баратканы жок, кайра сыртка чыкты дейт. Ошондо Сулайман алейхисалам баардык жаныбарлардын тилин билген да, чакырып алып, кумурсканы чакырып сурайт дейт: «Эй, кумурска, бул эмне иш кылдың бүгүн азыр бул жерде?» — десе, айтат дейт: «Ушул деңиздин түбүндө бир таштын, ачылып жабылып тура турган бир таштын ичинде бир жандык бар, жаныбар бар. Ошонун ырыскысын жеткирип турууну Алла Таала мага тапшырган», — дейт. «Бул жактан мен алып келемин, ал жерден курбака чыгат, мени ал жерге жеткирет. Таштын жанына барганыбызда таш ачылат, мен ырыскысын беремин. Ал ырыскысын жеп алып туруп: „Альхамдулилля, Аллага ушундай чексиз шүкүрлөр болсун, мен деңиздин түбүндө жатсам дагы, Алла Таала мени унутпай, менин ырыскымды жеткирип турат“ — деп ушундай дуа кылат», — дейт. «Кайра таш жабылып калат дагы, андан кийин кайра курбака мени деңиздин четине чыгарып коет», — деп айтат дейт. Ошондо пайгамбарыбыз сахабаларга айтат дейт: «Э, бирадарларым, о деңиздин түбүндө турган бир жандыктын ырыскысын жеткизип аткан Алла Таала бандам деп жараткан момун мусулмандардын ырыскысын унутуп коет беле?» — дейт. Ошондуктан ырыскыны берүүчү Алла Тааланын өзү экен. Ага карабайбыз, бүгүнкү күндө менин о паланча акем бар экенине Кудайга шүкүр да, ушул акем бар үчүн биз азыр кызмат иштеп жүрөбүз, менин ырыскыларым келип атат, ошол табышым жакшы болуп атат деп, бир паланча акебизди мактай беребиз да. Жок, ал паланча акеңдики эмес, ал Алла Таала берип аткан ырыскы экенин түшүнүп алышың керек да. Алла Таала эгер ошол ырыскыны сага буйруп, насип этип койгон болсо, жердин түбүнө кирсең дагы, ошол ырыскыңды терип жейсиң. Эгер Алла Таала буйрубаган болсо, анда валлаху алам. Ошондуктан, мухтарам жамаат, ар бир жеп аткан тамак ашыбызды мен таптым, мен тапкан ырыскы деп айтууга дагы дурус эмес да. Ошол Алла Таала берген ырыскы насиба. Алла Таалага чексиз шүкүрлөр айтып, Аллага хамды санаалар айтып, Алла Таалага тообалар кылып туруп, ошол Алла Таала берген ырыскыны жеп ичишибиз керек экен, таксырлар. Анын шүкүрүн айтып туруп. Дагы бир хикая. Бир куш болот экен. Куш. Өзү капкара куш. Анан жумурткалайт. Жумурткасын канча күн басат билбейм, аларды 20 күнбү же 15 күнбү жанагы жумурткаларын басып, басып жатат. Анан жумурткалары бир күнү ачылып, балапандары чыкканда, балапандарынын баары апапакай болуп, пактадай аппак балапан чыгат экен да. Жанагы куш: «Мен көк мээ болуп, башка куштун жумурткасын басып жаткан турбаймынбы?» — деп учуп кетип калат экен, карабай балдарына. Тиги балапандар чык чык деп алып туруп, кечке чейин жата берет экен да, чыйкылдап. Анын ырыскысын ким берет? Энеси таштап кетип калды. Бакпай койду энеси. Ким берет ырыскысын? Анын ырыскысын Алла Таала жеткизет экен да. Бир риваяттарда айтат, ошол балапандардын оозуна Алла Таала өзүнүн кудурети менен бир шире пайда кылып коет дейт, шире. Куштар чыйк чыйк деп туруп, баягы оозун ачып чыйкылдай бергенден кийин, өзүңүздөр билесиңер, кайсы жерде шире болсо, чымын, башка нерселердин баардыгы өздөрү эле келип туруп, жанагы жерге жана шире бар жерге кире берет экен да. Кээ бир риваяттарда айтат, Алла Таала ошондой кезде дейт, ошол балапандын оозуна кандайдыр бир нур жаратып коет дейт. Чыйк чыйк деп түндөрү чыйкылдаган сайын оозунан чыгып турган нурга чымындар, чиркейлердин өздөрү эле, жанагы лампочканы жагып койсоңуз, чымын чиркейлер кандай ошол лампочкага карай өзү атырылса, жанагы балапандын, бечаранын оозуна дагы жанагы чымын чиркейлердин баардыгы өзү эле кирип жата берет дейт. Ошол жерден курсагын тойгузуп тойгузуп, өзү жетилип, энесиндей болуп чоңойгондо, жанагы балапан карайып калат экен, туура энесинин эле турпатына айланып калат экен. Кайрачы, кайра эле кара кушка айланып калат экен. Караңыздар, урматтуу жамаатул муслимин. Эми кээ бир риваяттарда келет, бир үңкүрлөр болот экен, бир жыландар болот экен, көзү көрбөй турган жыландар болот экен. Көзү көрбөй турган жыландар үңкүрлөрдө жатат экен. Аны ким багат? Биздикиндей буту жок, колу жок. Анын ырыскысын ким берет? Аллах берет. Аллах субханаху ва таала ошондой ажиз жаныбарлардын дагы ырыскысын жеткирип туруучу өзү. Алар ошол үңкүрлөрдө, салкындарда курсагы ачып жатса, өзүңөр билесиңер, жайдын ысыгында, саратан мезгилдерде жанагы канаттуулар, чымчыктардын баардыгы салкынды көздөй качышат, жанагы тал дарактын түбү, үңкүр пүңкүрлөрдүн ичине кирип качышат. Өздөрү эле жыландын оозуна өздөрү келе берет экен да. Ошондой Алла Таала бирин бирине жем кылып отуруп, анын ырыскысын жеткирип тура берет экен да. Дагы бир риваятта, өзүңүздөргө белгилүү болгон крокодил, аны азыркы күндөгү окумуштуулар да далилдеп атат. Крокодил адамды жеп жутуп жүрө турган жаныбар, чоң чоң буйволдарды жеп коюп атат, көрүп атасыңар телевизордон. Ошол крокодил тиштери курттап, тиштеринин ичине ар кандай мусорлар жыйналып, жана биз тишибиз ооруганда эмне кыларыбызды билбей, алардын тиш доктуру жок да, зубной жок алардыкы, тиштерин эмне кыларын билбей, жанагы суулардын жээгине чыгарып, ооздарын кернейдей кылып ачып алып туруп жатат экен. Ошол крокодилдер бир эле кип кичинекей бир чымчыктын жардамына зар кылып коюптур да. Алла Таала, Алла Таала жараткан бир кичинекей чымчык болот экен. Ошол учуп келип, крокодилдин оозундагы тиштеринин арасындагы калып калган эттерди, курттаган жериндеги курттарын баарын терип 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 жеп, ал өзүнүн ырыскысын алды. Мындай кылып оозун жапса эле, аны эзип кое турган чымчык, кичинекей эле чымчык. Бирок ошол чымчыкка зар болуп отурган крокодил оозун ачып алып туруп, ошого мажбур болуп, ошону тазалаганына зар болуп жатат экен да. Ошол жерде чымчык ичин тазалап тазалап учуп кете берет экен. Мына ошол чымчыктын дагы ырыскысын Алла Таала өзү жеткирип турат, таксырлар. Ошон үчүн ырыскы табууда баардыгыбыз табакел кылышыбыз керек экен, таксырлар. Ошол тобокелди аалымдар төрткө бөлүп коет да. Биринчиси элге болгон тобокел, экинчиси мал мүлкүнө болгон тобокел, үчүнчүсү өзүнө болгон тобокел, төртүнчүсү жаратканга болгон тобокел экен. Ошол ырыскы издеп табууда дагы кээ бирөөлөр, жана мен сөзүмдүн башында айткандай, менин паланча акем бар, менин мынандай бир таанышым бар, же болбосо чоң жерде иштеген досум бар, ошолор мага жеткирип турат, ошолор мени багат дей турган болсок, биз күнөөкөр болуп калабыз, таксырлар. Анткени ырыскыны берүүчү дагы, ырыскыны алуучу дагы Хак субханаху ва тааланын өзү экенин унутпашыбыз керек. Бул элге болгон тобокел болот экен, таксырлар. Ал эми мал мүлкүнө болгон тобокел, кээ бирөөлөр ойлойт, менин мал мүлкүм көп, Кудайга шүкүр, мен миңдей коюм бар, канчалаган жылкыларым бар, анча мынча нерсе башыма мүшкүл келип кала турган болсо, малым турат го деп да малга тобокел кылыш да дурус эмес экен, таксырлар. Бир күн келип бир бапа жете турган болсо, ошо малыңдын баары четинен кырылып калышы мүмкүн экен. Кээ бирөөлөр өзүнө тобокел кылат экен: ден соолугум мыкты, мен товарманмын. Бүгүнкү күндө кээ бир бизнесмендер көкүрөгүн кагып атпайбы, мен табып атам, мен жасап атам деп. Жок, сен табып аткан жоксуң, сага Алла Таала берип атат. Алла Таала ошону сени акылыңа салды, Алла Таала саган ошондой мүмкүнчүлүк берди, ошол бизнес кылыш үчүн сага бир аз дүйнө берди. Акчаң жок боло турган болсо, сен бизнес кыла албайт элең. Алла Таала сага рызкы насиба берди, бизнес кылыш үчүн тыйын тыпыр берди, сага жеткирди, ошонун аркында сен табып атасың. Өзүңө дагы тобокел кылган болбойт экен да, таксырдар. Тобокелди кимге кылабыз? Тобокелди Алла Таалага кылат экенбиз. Я Хак Субханаху ва Таала, бир өзүңө табаккел кылдым. Мен ушул кылган бизнесимде, ошол тапкан мал мүлкүмдө, ошол өмүрүмдө, жашоомдо мен бир гана сага табакел кылдым. Алла Таала, бир гана өзүң мага хидаят бергин, тапкандарыма береке бергин, тапкандарымды салих иштерге, сооп иштерге жумшашымды насип эткин. Ысырапкорчулуктан, менменсингендиктен, ачылып төгүлүүдөн, Алла, өзүң сактагын. Тапкан дүйнөмө бир жакшы иштер кылайын, сооп иштер кылайын, эл журтка бир пайдасы тие турган иштер кылайын деп ниет кылышыбыз керек экен. Урматтуу жамаатул муслимин, биз мына ушул темага токтолуп, бул жерден бир аз токтоп коелук. 1-2-3 мүнөт убакыттан өтүп кетсе, 2 мүнөт сиздерден суранабыз. Анча мынча дагы жеткире турган сөздөрүбүз бар, таксырлар. Баардыгыбыздын оюбуз, тилегибиз элибиздин тынчтыгы, мамлекетибиздин бүтүндүгү, дин исламдын күч кубаты болуш керек, таксырлар. Ошондуктан баардыгыбыз мына отурасыздар, биз айтпасак эми болбойт, айтып коюшубуз керек. Мына, кудай кааласа, 28-ноябрда шайлоо келатат. Биз, имамдар, шайлоого үгүт насаат иштерине катышпайбыз. Бир да имам бүгүнкү күндө үгүт насаат иштерине катышып аткан жок. Анткени урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин жарлыгына жараша, бир гана имамдар эмес, мамлекеттик органдарда иштегендер, мамлекеттен айлык, бюджеттен айлык алып иштеп аткандар, мындайча айтканда, административдик ресурстун бүт баардыгына тыюу салып коюлган. Бүгүнкү күндө мындай шайлоодо мына 30 жылдан бери көрө элек элек. Бул убактарда ызы чуулар көп болот эле, бири биринин үстүнөн даттануулар көп болот эле, ар кандай бири менен бири кайым айтышуулар көп болот эле. Быйыл шайлоо тынч келип атат. Ушул тынч акыбалда өткөрүп алганга Алла Таала баарыбизге насип этсин. Баарыңыздарга кайрылып айта турган нерсе: бүгүн бүт мечиттерде айттырып атабыз, бирөөнүн акчасын алып туруп, ошонун акчасы үчүн добуш берүү шариятта арам, таксырлар. Муну жакшылап билип алайлы, таксырлар, бул арам. Өзүңүздүн көңүлүңүз каалаган адамга шайлоо күнү өзүңүздүн граждандык милдетиңизди аткарып, шайлоого барып коюңуздар. Барыңыздар, кимге бергениңизди да эч ким билбей эле койсун. Иши кылып, көңүлүңүз тарткан, жакшы көргөн, ошо мамлекетибиз үчүн, элибиз үчүн иштей турган, камкордук кыла турган бир бирадарыңызга добушуңузду берип коюңуз. Бирок бөлүнүп жарылуудан, башка бир кандидаттардан акча алып үгүт насаат кылып, башка кылып, бири бирибизге акарат айтуудан мындай сактанайлы, таксырлар. Шайлоо өтөт кетет, шайлоонун эртеси болот, шайлоодон кийин да күн бар. Ошондуктан анан бири бирибизге намысыбызга сөз тийгизбей, бири бирибиздин ата бабаларыбызга сөз тийгизбей, ынтымак менен, ырашкерлик менен ушу шайлоону өткөрүп алышты Алла насип этсин. Баардык шайлоо дагы, бийлик дагы, кызмат дагы, байлык дагы мекенибиздин бүтүндүгүнөн, эли журтубуздун ынтымагынан өйдө турбайт эч качан, таксырлар. Булардын баардыгынан биздин мамлекетибиздин бүтүндүгү, элибиздин ынтымагы алда канча өйдө тура турганын унутпайлы, таксырлар. Ошондуктан шайлоодо тынч өткөрүп алганга Алла Таала баарыбизге насип этсин. Урматтуу жамаатул муслимин, биздин ошол жума намазыбызга мына электросеттин начальниги да катышып отурат. Биринчиден, кечээ көрдүңүздөр, шамал болду, канчалаган айылдарда столбалар кулады, тал теректер кулады, бир канча, бир эки үч адамыбыздан да айрылып калдык кечеги шамалдан. Бул Алланын вабасы, Алла Тааланын жиберген бир баласы. Дуа кылыңыздар, таксырлар, дуа кылыңыздар. Ошол шамал катуу болуп атканда эле эч болбосо намазкан жигиттердин баардыгы үйүбүздө отура калып же мечиттерде отура калып, эки рекет Алла Таалага хажат намаз окуп кое турган болсок, мүмкүн, мындай апаттар болбой калат эле. Баардыгыбыз жабылып туруп дуа кылышыбыз керек. Ушундай балалар келгенде дуа менен гана, Алла Таалага сурануу менен гана жеңишибиз мүмкүн, таксырлар. Мына кечээ Алланын бир баласы болду, катуу бир шамал болду, канчалаган шиферлер учту, үйлөр учту, сарайлар учту. А мына электросетте иштеп аткан бурадарларыбыз күнү түнү иштеп, бизге свет берип турду. Кечээ сурандык эле, биздин бир сөзүбүздү жокко чыгарбай, мына Талас айылында Тамек совхоздогу мечиттин куполун коюп беришти краны менен. Мына бүгүн азыр Индом жактагы мечиттин бүгүн куполу, крышасы жабылып бүттү, куполун бүгүн коюп берди. Бир дуа кылып коелучу бурадарларыбызга. Амин. Алла Таала мына ушул райондук электросетке, анын башчысы Алмаз таксырга, жалпы ошо электросетте иштеген бурадарларыбызга Алла ыраазы болсун. Алладан эмне ниет кылышса, Алла Таала ниет, максат, мураттарына жеткирсин, үй бүлөлөрүндө жакшылык болушун насип этсин. Ушундай бир оор күндөрдө элибизге жарык беребиз деп күнү түнү иштебей кызмат кылып аткан болсо, Алла Таала ушул кызматтарынын жакшылыгын ушул дүйнөдө берсин, калганын ахиретте насип этсин. Алла Таала жалпы элибизге тынчтык берсин, ыйман, инсап, тафик берсин. Алдыбызда келе жаткан шайлоолорду тынч, аман эсен өткөрүп алышыбызды насип этсин. Баардыгыбыздын оюбуз, тилегибиз: мамлекетибиз тынч болсун, мамлекетибиз өсүп өнсүн жана ошондой эле мамлекетибизде жашап аткан баардык улуттар арасында ынтымак болсун, ырашкерлик болсун, бири бирибизди сыйлай турган, бири бирибизди урмат кыла турган, Алладан корккон, Алланын сүйүктүү пенделеринен, Мухаммад алейхисаламды сүйгөн сүйүктүү үммөтүнөн болуп жашашыбызды Аллахым баардыгыбызга насип ыраазы айласын. Бирахматика я архамар рахимин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.